Bana diyor ki, ben diyor aslında diyor İslam hukukuna inanmıyorum, inanmıyordum. Sana hayır demek bir şey geldi bana diyor. Diyorsa bir şey bulamaz, kabul edin böyle diyor. Ama hazırladığım 3 ay sonra çalışmam götürdüm. Sarhoş kafayı sabaha kadar okumuş. Sabahleyin geldi, dedi ki ben dedi İslam hukukuna inanmıyorum ama şimdi İslam hukuku bugünkü modern hukuktan çok üstün dedi, inandım dedi ve 180 derece değişti. Bir gecede adam oldu. Evet, İmam Serasi ondan sonra ben şimdi neden, niçin, neden? Bugün insanı soruyor ya. Evet. İmam Serasi onu söylüyor işte. Hep nedenlerini, içinlerini, delillerini, meselenin felsefesini yapıyor İslam'ın. Onun için ben tercümeye karar verdim. Ekip kurdum. İki tercümana 30 tane tercümandan 18'ini seçtik. İki tercümana bir profesör koydum görevli. Onların yaptıklarının hepsini de kendim yazmasıyla karşılaştırdım. 14 sene. 14 sene gece gündüz. Maşallah, razı olsun. Bak onu da söyleyeyim. İnsan uyumadan edemez değil mi? Evet. Hocanın kitabını okurken, doktor kız yaparken günde 3 saat uyku uyudum ben. Allah. Teknik Maşallah. dereceyle doktorayı kazandım. Yani bu sarhoş adamlar. Ve o doktora sebebiyle beni Amerika'ya çağırdılar. Hiç gözüme uyku girmedi. O uyumamış çünkü. Maşallah. Aynı şey bana da geldi. Aynı şekilde tercüme ederken de 14 sene aynı şeyi hissettim. Gece gündüz çalıştım. Öyle siz de onu ziyaret ederseniz, onun yoluna giderseniz aynı şeyler sizde olacak. Garanti veriyorum. Allah razı olsun. Элиңизге салык. Tamam. Tamam, tercüme. Жок, которуп коюңуз. Которуп койдум. Бул негизи канча жылда которуп бүттүңүз, канча жылда такыйк кылып бүттүңүз деп суроо бергендигинен улам жооп берди. Негизи бул кылып аткан иш чарасы, ушул кылып аткан нерсеси, илимий иши негизи докторантурасын окуп жаткан мезгилде башталган экен. Ошол мезгилде дагы бир илим адамы бар эле, бирок ал дайыма мас болуп жүрчү дейт, иччү эле, көп иччү эле дейт. Мен ислам укугуна ишенбеймин деп айткан дейт. Мен ислам укугуна ишенбеймин деп айткан дейт. Мен ошол күнү ошол имам Сарасинин кылган нерселерин топтоп туруп ал кишиге бергенимде, ал киши бир күндө окуп чыкты дагы, мен ишенбейт элем. Себеби ислам укугундагы ар бир коюлган закон, фатва, чыккан нерселердин бүт баарынын эмне үчүн чыккандыгына жооп берген. Эмне үчүн чыккандыгы, эмне үчүн андай болгондугуна жооп бергендиги үчүн, неден, эмнеге деген суроолоруна жооп бергендиги үчүн ошол киши бир күнү, ушул бир күндө арагын таштап, бул нерсени мен ислам укугуна ишендим деп жооп берген экен. Жана ошондой эле ушул которуп жаткан иш чарасы, Аль Мабсут деген чыгармасынын котормосуна 14 жыл сарптадым. 30 адамды койдум дагы, ар бир эки адамга бир профессор, докторду башчы кылып койдум, текшерип турсун деп. Ошол текшерип бүткөндөн кийин бүт бар жогун эски нускасына болгон каршылаштырдым, бири бирине жанаштырып көрдүм, туурабы, туура эмеспи деп. Мына салыштырып көргөндөн кийин, андан кийин мен мындай жазууга чыгардым. Жазууга чыгарып 14 жылыбызды алды биздин. Evet.